Эми азыр суранган убакыт эмес, биз талап койгон убакытка келип калдык да. Ошону туура түшүнүңүздөр да. Выборы повсеместно охватывают всю республику. Ошо азыр эми бизнесмендер текшере баштайсыздар, мунайынанчы. У нас, значит, идут выборы. Сейчас у нас есть самое интересное, это Бишкек и Ош. И остальные 26 городов, потому что... Бизнесмендерге жеңилдик катары мыйзамдаштырып бергиле. Таалды Капуров Жылаев. Мамлекетке 2 миллиард сомдон ашык акчаны төктүрүп, 1 жумага жетпей, кайра кармап, кайра соттойбуз деген бул акылга сыйбагандык. Банк кымбат болсо, анда мүмкүнчүлүк бериш керек да. Ошон үчүн инвестор келет да. Кыргызстан партиясы ишин баштаптыр. Американский. Квадрат метр бир. Катча катышты иштептир да. Катча 20 кадан жаман катты иштепат. Талды деп айтсак болот. Анткени баягы ачык айтып. Азыр аренда 2 ай иштебеген себеби бул чечим болчу да, туурабы? Бул маселени карашыңыздар керек. Экинчи, мына бүгүн эми бюджет келди бизде. Чрезвычайный положение кирген күндөн баштап бизде чрезвычайный бюджет түзүлүш керек болчу. Туурабы, Бактылжан Жээнбековна?